بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Жаратқан Аллах Субхану ва Тағалаға честь мақтаулар болсын. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға Алла Тағаланың үзгілтіксіз салауат саламдары болсын. Құрметті бір туғандар, жұмаңыздар мәрек болсын. Жаратқан Аллах Субхану ва Тағала тағдырымызға көптеген жұмаларды, ажы ғұмраларды жасаған болсын иншалла. Алла Тағала Құранда айтады: "Я айюхаллазина аману тубу илаллахи таубатан насуха. Аса раббукум ай юкаффира анкум сайyi'atikum ва юдхилакум джаннатин таджри мин тахтихал анхар." Бұл Тахрим сүресінде келеткен: "О имандылар" дейді да Алла Тағала. Сілер Алла Тағалаға чыныгы тоба қылғыла. Аллаға қайтқыла. Қылған күнөңөргө өкүнгүлө. Екінші атқарбаймын деп сөз бергіле. Ушулардын бары шол тобанын мәнісі. Егер чындыгы Алла Тағалаға чыныгы тоба қылсаңар, анда Аллаху Субхану ва Тағала силердин өткөн күнөңөрдү кечирет. Анан ушундай кооз дарыялар агып, бактар ушундай шактары ийилип турган мөмөлү ушундай бир өзүнүн бейишине киргизип коет дейт да. Бирок анын шарты эмне кылыш керек экен? Тоба кылыш керек экен. Тоба кылып эле тим болбостон ихлас кылып амал кылыш керек. Бирок эң негизгиси ошол туура эмес иштен кайтыш керек да. Мына ошол жөнүндө айтып атат. Башка бир аятта Алла Таала айтат: "Кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим ла тaqnatu min rahmatillah" дейт. Бакы Алла Таала кайрылып атат да: "О менин пенделерим, кулдарым, о өздөрүнүн нафсыларына же нафсыларына ысырапкорлук кылгандар" дейт. Кеде биз убактыбызды ысырап кылып коет экенбиз, ден соолугубузду ысырап кылып коет экенбиз, мамилени жокко чыгарып коет экенбиз, шариятты унутуп коебуз, адамгерчиликти унутуп коебуз. Адеп ахлак деген ойда деле жок. Болгону ушул адам өзүнүн кумарын, каалоосун ээрчүү гана болуп калат экен да. Мына ошентип өздөрүнүн нафсыны ысырап кылгандар ла тaqnatu min rahmatillah, силер Алла Тааланын рахматынан үмүтүңөрдү үзбөгүлө дейт. Тоба кылган болсоңор эле Алла Таала кабыл кылат. Эгер рахмат, Алланын рахматына үмүтүңөрдү үзбөй тоба кылып кайра кайткан болсоңор, Алла Таала бардык күнөөлөрдү кечирет. Чындыгында ал кечиримдүү, райымдуу, улуу зат дейт да. Багы тобанын эшиги кыяматка чейин ачык деген сөз бар. Тобанын эшиги өлүм адамдын багы жаны тамагына келгенге чейин бар дейт. Ачык дейт. Тобанын эшиги күн батыштан чыкканга чейин бар дейт. Бирок алымдарыбыз айткан экен да: "Ман мата фақат қамат қиямату" дейт. Ким өлсө, ага кыямат башталды дейт. Болбосо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Мен пайгамбар болуп жиберилген менен кыяматтын ортосу, кыямат күнүнүн ортосу мондай эле" деп койгон. Ушул эки манжа сөмө менен ортолуп канча бири-бирине жакын, ошончо эле деп койду. Бирок аз гана 1400 жыл өтүп кетти. Бирок кыямат качан болот эле андай дебестен, биз ден соолуктун барында, акылдын барында, мүмкүнчүлүктүн барында тоба кылып кайтып калышыбыз керек. Эми алымдар чечмелеп тур да. Аятта Алла Таала чыныгы тоба деп атат. Ошол чыныгы тоба дегенди кантип түшүнөбүз дегенде алымдар айтыптыр. Хасан ал-Басри айтыптыр: "Жүрөк менен өкүнүү" дептир. Биринчиси жүрөк менен өкүнүү, тил менен истигфар айтуу, дене мүчөлөрү менен ошол күнөөнү таштоо, буту менен басып барбоо, колу менен кармабоо, тили менен айтпоо дегендей. Ва идмар алла яуд, анан чын жүрөктөн өзүнө өзү сөз берүү, экинчи ушул күнү ишке кайтпаймын деп сөз берүүсү дейт да. Башка бир алым айтат, бұл Ибн Жарир Табари Нуман ибн Баширдан айтат:
Бұл киши айтат, Умардан сурап калышты дейт. Умар ибн Хаттабтан сурашыптыр. Алла Таала чыныгы тооба кылгыла дейт. Кантип түшүнөбүз дегенде айткан экен. Ан ятубар ражулу минал амали саййи. Адам баласы жаман кылган ишиге тооба кылсын, өкүнсүн, кайтсын. Экинчи, ошол ишти кылбайм десин. Ошондо чыныгы болот деген экен. Башка бир алым айтыптыр. Ал деле ушундай. Тил менен истигфар, дене менен ошол күнөөнү таштоо, жан дүйнөсү менен экинчи ошол күнөөнү кылбаймын деп сөз берүү, анан жаман достордон алыс болуу деп ушуну кошкон экен. Себеби адамдын чөйрөсү таасир берет экен да. Арак ичкендер менен жүрө берсең, арак ичип берет. Мисалы да, жаман жол жүрсө ошондо жүрө берет экен. Ошон үчүн эгер күнөө ишке түрткөн жолдоштор болсо, достор болсо, ошолордон арылуу дептир. Имам Абу Бакр Даккак деген өткөн, ал айтат, кимге зулумдук кылган болсоң, ошондон барып кечирим суроо дептир да. Мисалы, бул жерде айтат, акчасын алып бербей койгон болсоң, акчасын алып барып берген, ошо сенин тообаң болот дейт. Же жаман сүйлөп койгон болсоң, барып кечирим сураган, ушактаган болсоң, кечирим сураган. Вастихлалул хусум. Экинчиси, бирөөдү сен ушактадың, бирөөгө саттың, ошонун аркасынан тез зыян көрдү, барып кечирип кой, мен билбей же ушундай кылып алыпмын деп кечирим суроо. Ва идманут таат дейт. Анан ибадатка өтө бекем болуу дейт. Өзү идман деген сөздү бул жерде колдонгондо баягы бир аябай бир катуу берилип кеткен нерсени айтат да. Кээде наркотик тарткандар ошого берилип кетет. Азаттын оюндар баргандар ошого катуу берилип кетет. Андай эмес, силер ибадатка бекем болуп кеткиле деп атат да. Намазга, орозого, зекетке, мына ушундай ибадатка бекем болуп кетсең дейт, мына ошол дейт. Сенин тооба кылганың дейт. Дагы бир алым айтат, чындыгында чыныгы тооба дегенди адам баласы өзүнү жемелесе дейт да. Эмне үчүн ушундай иштерди кылып койдум? Болду, эми кылбагам десе. Анан өкүнүчүн токтотпосо, өкүнүчүн токтотпосо, мына ошол чыныгы тооба деп айткан экен да. Имам Жүнейд айтыптыр, чыныгы тооба кылуу дейт, күнөөнү унуткондагы ошону аткарбаган дейт да. Мындайча күнөө деген нерсени унутуп калыш керек дейт да. Анткени дейт, кимдин тообасы чыныгы болсо, демек ал Алланы жакшы көргөн болот. Ал эми Алла Тааланы жакшы көргөн адам Алладан башка нерсени унутуп коет деген экен. Күнөө иштерди аткарбайт деп. Демек бул ошо тообага болгон алымдардын түшүндүрмөсү. Ушундан бул бир аятта келет: "Иннамат таубату алаллахи лиллазина я'малуна су'a би жахалатин". Караңыздар, тооба кылгыла, кимдер тооба кылса болот? Тооба кылса болот, билбестен, катадан кылып алып туруп, сумма ятубуна мин карибин, кийин алар Алла Таалага тооба кылсалар, фаулака ятуба алейхи ва канна Аллаху алиман хакима, Алла Таала алардын тообасын кабыл кылат дейт. Эми караңыздар. Валайсат таубату лиллазина я'малуна сайyiat. Күнөө иштерди кылып жүрүп, иза хадара ахадахул маут, өлүм төшөгүндө жатып, жаны тамагына келип калгандарга тооба жок дейт. Кала инни туптул ан. Ошондо кой, мен тооба кылдым десе кабыл болбойт дейт. Валаллазина ямутуна ва хум куфар. Ошондо эле капыр болуп өткөндөргө дагы тооба жок дейт. Улайка аттадна лахум азабан алимат. Аларга Алла Таала катуу азаптарды даярдап койдук деп айтат. Демек, тооба мүмкүнчүлүк бар учурда аткарып калышыбыз керек. Башка бир аятта: "Ва ман ямал су'ан", ким бир жаман иш кылды, кыскасы шариатка каршы бир күнөө жаман иш кылды. Ау язлим нафсаху, же өзүнө зулумдук кылды дейт. Сумма ястагфирилла, кийин Алла Таалага тооба кылып истигфар кылса, Алла Тааланы анын тообасын кабыл кылат дейт да. Ошондо пайгамбар сүннөтүндө келеткен, о адамдар, тооба кылгыла, истигфар кылгыла, Аллага кайткыла. Мен бир күндө 100 жолу тооба кылам деген экен, пайгамбар өзү айткан экен. Кээ бир сахабалар айтат, бул жерде Абдулла ибн Умар айтат, биз пайгамбарыбыз менен чогуу отуруп калганда,
пайгамбарыбыздын кээде 70, кээде 100, 100дөн ашык тооба кылганын санап билип калат элек дейт да. Угуп калат элек дейт. Пайгамбарыбыз Роббигфирли, Аллахым менин күнөмдү кечиргин. Ва туб алайя, тообамды кабыл кылгын. Иннака анта таввабур рахим. Сен тообаларды кабыл кылуучу, ырайымдуу, мээримдүү улуу затсың деп 100 жолу айтканын угуп калчубуз дейт да. Пайгамбарыбыз айтып атат да бул нерсени. Бул болсо пайгамбарыбыздын күнөөлөрү кечирилген, бейишке эң биринчи келе турган пайгамбарыбыз болот. Ошондон баягы пайгамбарыбыз ушундай тообаларды айтып, намаздарды окуп, буту шишип, бутунда тура албай калганда Айша энебиз сураган экен да. Эмне үчүн өзүңдү кыйнайсың? Алла Таала күнөөңдү кечирген болсо, бейишесиң бол, бейиштин эси болсоң дегенде, афала акун абдан шакура. Алла Таалага шүгүр кылуучу пендеси болгум келет деген экен да пайгамбарыбыз. Бул жерде Умар Жабир ибн Абдилла экен. Ошол айтат, күндөрдүн бир күндө пайгамбар бизге хутба кылды дейт. Ошондо мындай сөздөрдү айтты. О адамдар, пайгамбарыбыз айтат, туби илаллахи кабла ан тамуту. Бул дүйнөдөн өткөнгө чейин тооба кылып калгыла. Ва бадир бил амали салихати кабла ан тушгалу. Колуңар бир иш менен алектенип калардан мурда жакшы амалдарды аткаргыла. Василул лази байнакум ва байна раббикум бикасрати зикрикум лаху. Алла Таала менен өзүңөрдүн ортоңордогу байланышты Алла Тааланы көп эстөө менен бекемдегиле деген экен. Тасбих айтуу, зикир айтуу ошолорду айтып. Ва касрату садакати фи сирри вал алания. Ошондой эле Алла Таала менен байланышты көп кайрымдуулук иштерди кылып. Ал жария улабы, купия улабы айырмасы жок дейт. Турзаку ва тунсару ва тужбару. Мындайча айтканда, Алла Таала силерге ушуну аткарсаңар, рызкыңарды да кенен кылат, Алла Тааладан жардам да болот, Алла Таала абалыңарды оңдойт дейт. Ошондуктан биз дайыма тооба кылып жүрүшүбүз керек экен да, күнүгө тооба кылып жүрүшүбүз керек. Бирок бир күн келип калат экен. Куранда ушундай айтылат да. لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Bir gün kelip kalat deyip, anın imanı dağı, anın sözü dağı bir de paydası berбей turgan kun kelet. Bu kıyamet günü eken da. Eğer tövbe kılbay ötüp ketse, kafir bolup ötüp ketse, alardın hiç nersesi kabul bolbayt deyip. Oşol günü öte ökünüşlü gün bolat deyip. Allah Taala oşonday günde bizde doşar kılbasın. Demek Abu Hurayra radhiyallahu anhu aytқан hadiste пайгамбарыбыз айтат: "Ла тaqуmus саату", кыямат болбойт. "Хатта татлу аш-шамсу мин магрибиха", дейт. Караңыздар. Күн батыштан чыкмайынча кыямат болбойт дейт. "Фаиза талаат вара ан-нас", бир күн келет, күн батыштан чыгат дейт. Азыр могу чыгыштан чыгып батышка батып атпайбы? Күн батыштан чыгат, адамдардын баары көрөт дейт. Кейін шундай чак түшкө келгенден кийин кайра дагы батып кетет. Анан эртеси кайрадан чыгыштан чыгат дейт да. Эми айтат: "Фазалика хина ла янфаху навсан иманха". Ошол убакыттан баштап, азыр мен жогорку аятта айттым, иманындагы эч нерсеси пайдасы, тообасы да пайда бербей турган убакыт мына ошондон башталат дейт. Себеби ал ага чейин иман келтирбеди дейт. Чындыгында капырларга айтылып атат, а бирок тооба кылбаган мусулмандарга да айтылып атат. Бұл биринчиси. Демек, күн батыштан чыккандан кийин тооба кабыл болбойт. Экинчиси, жана биз айтып өттүк, инналлаха якбалу таубатал абди ма лам югаргин. Алла Таала адамдын тообасын кабыл кыла берет. Баягы жаны тамагына келип гаргары болуп, мына жаны чыгат деген убакытка чейин дейт. Кабыл болот, бирок ошол учурдагы кабыл болбойт дейт. Демек, баягы дагы азыркы айткандарды жыйынтыктап айта турган болсок, тооба кылуунун 3 шарты болду. Биринчиси күнөөнү таштайбыз. Экинчиси өткөнгө өкүнөбүз. Үчүнчүсү ошол ишти кайра кылбаймын деп сөз беребиз. Бул Алла Таала менен пенденин ортосунда. Пенде менен пенденин ортосунда төртүнчүсү кошулуп калат. Бирөөдүн акысын берүү, акыңды адалдуу, кечирим суроо деген сөз. Себеби бул пенде менен пенденин акысы болгондуктан ошол пенде кечирмейинче Алла Таала да кечирбейт экен да. Карызды алдыкпы, бериш керек.
деген сөз. Эми мазалимдин бул акыллардын демеси көп. Ошо кимге зыян берген болсок, ошондон кечирим суроо деген сөз. Ошонда пайгамбар айтат: "Ман кана ли ахихи мазламатун." Ким бирөөнүн акысына кирип койгон болсо, бүгүн акыңарды адалдагыла дейт пайгамбарыбыз. Себеби эртең лейса самма динарун ва дирхам. Эртең акча иштебейт дейт. Эртең алтын, күмүш иштебейт. Аны төлөй албайсың. Эртеңки күн юхазу ли ахихи мин хасанати дейт пайгамбарыбыз. Эмне менен төлөйт дейт? Сообунан төлөйт. Эгер сообу калбай калса дейт бул жерде, анын жамандыгын алып туруп, анан буга жүктөлөт дагы, анан тозокко ыргытылат дейт да. Эми бул дүйнөдөгү нерсени карай турган болсок, болбогон эле нерсе да. Болбогон нерсенин аркасынан дос менен дос, тууган менен тууган, кошуна менен кошуна, жеке мусулман бир тууган урушуп жүрөт да. Акысына кирип алган болот, туура эмес сүйлөп алган болот. Ошолор баардыгы жазыла берет да. Болгон эле бир кутулта турган нерсе, жүрөктү кенен кылып туруп, кечирим сурап, Алладан кечирим сурап, акылын адалдап эле жашаш керек. Кыяматтагы бейишти бул дүйнөдөгү болбогон нерсеге алмаштыруу арзыбаган нерсе да. Арзыбаган нерсе. Бул дүйнөдө дагы шайтандын азгырыгына да алдырбашыбыз керек. Шайтан козгойт да. Вот сен ушунткен, сен дагы ушунусуң керек дейт. Эч качан жакшылыкка чакырбайт. Шайтан азгырат жаман жака. Ошондуктан шайтанды сындырып, биз шарияттагы бардык туура жакшы ишти аткара беришибиз керек. Бул жерде пайгамбардын хадисинде келет, адам баласында бир өрөн, эки өрөн, үч өрөн дүйнө болсо дагы тойбойт дейт да. Бирок акырында оозун топурак гана толтурат. Эч нерсе алып кете албайт экенбиз. Анан ушул жерде айтат: "Ваятубуллаху аля ман таб." Бирок дейт пайгамбарыбыз, ким тооба кылса, тообасын кабыл кылат дейт Аллах Таала. Тооба кылса, тообасын кабыл кылат. Демек, тооба кылуу эмне экен? Биз тооба кылышыбыз менен Аллаху субхана ва тааланын жакшы көргөн пенделерин айланат экенбиз. Аллах Таала Куранда айтат: "Инналлаха юхиббут тавабин ва юхиббул мутатаххирин." Аллах Таала тазаларды, дарат алып, намаз окуп, ушундай тазаларды жана Аллах Таала тооба кылуучуларды жакшы көрөт дейт. Багы хадис бар го, мурда деле айтканбыз, азыр деле айтсак болот. Мейнеде пайгамбарыбыз не дейт? "Лиллахи ашадду фарахан би таубати абдихи хина ятубу илейхи мин ахадикум ала рахилати." Манеси бир киши жолоого чыкты дейт, төөсү менен. Ошол учурларда эми араб мамлекеттери чөл, багы күн ысык, анан талаада малын жоготуп койду дейт да. Же жанагы төөсү качып кетти дейт. Суусу төөдө, тамак ашы төөдө, эч нерсеси калбады дейт да. Анан эптеп бир мындай бир дарактын астын табып, көлөкөнү өлгөн ушул экен да деп сөйөнүп отуруп, бир аз багы уйкусурап кетип, кайра эле турса, жанагы төөсү келип калыптыр дейт да. Анан тура калып эле багы жүгөрүнөн ноктосунан кармап туруп, аябай кубанганынан: "О Аллахым, сен менин пендемсиң, мен сенин Роббиңмин" деп берди дейт да. Аябай кубанганынан дейт да. Адашып алды дейт. Эми ушул адам канчалык кубанды да, жаным тирип калды, башка болду деп. Алла Таала ушул адамдын кубанганынан да канча миң эсе бир пендесинин тооба кылганына кубанат деп айтат да ушул хадисте. Демек биз тооба кылышыбыз керек. Анан Малик ибн Динар деген чоң бир алым авлия өткөн, сахабалардын тарбиясын көргөн. Ошол кишинин үйүгө ууру кирип калыптыр да. Чоң бир уурлардын бири кириптир андайча айтканда. Анан үйүнө уурулукка кирсе, жанагы Малик ибн Динар намаз окуп атыптыр да. Муну сезбептир деле, көңүл деле бурбаптыр да. Анан тиги тиякты издептир, сандыкты ачыптыр, башка жакты көрүптүр, бир тыйын күмүш дагы алтын да таппаптыр да, эч нерсе таппаптыр үйүнөн. Анан саламды бериптир дагы: "Эй бир тууган" дептир да. "Эч нерсе таппадыңбы" дептир. "Келем акыреттин ишини кылалы. Акыретке дагы бир нерсе алып кетели" десе, тиги дагы макул болуптур. "Макул" дептир. "Сен бул дүйнөнүн буюмун издеп атасың менин үйүмдөн. Келем акыреттин буюмун дагы издейли"
десе ал деле макул болуптур. Кел дарат ал деп даратты алыптыр. Экөө кошо намазды окуптур, түндү менен тахажжуд дуаларды кылыптыр, эртең менен баамдатка эшитип алыптыр. Анан эл экөөнүн намазга келип келгенин көрүп таң калыптыр да. Чоң бир алым менен эң чоң ууру чогуу кетип атат дептир да экөө. Экөө чогуу кетип атат. Анан бу кандай түшүнсө болот? Экөөң чогуу жүрүп калсын го десе, Малик ибн Динар айткан экен да. Жааху ли ясриқуна фасарақнаху қалбаху деп. Манысы бул менин үйүмдү буюмдан урдайым деп келди, бирок биз мунун жүрөгүн урдап алдык дептир да. Жүрөгүн Аллага кайтардык деген сөз экен да. Тооба кылдырып, ал киши ушундай тооба кылып түнү менен ыйлап чыкты дейт да, ошо кылган неме өкүмдөрүнө дейт. Демек, мындайча айтканда, азыр ар бир адамда мүмкүнчүлүгү бар да. Мүмкүнчүлүгү бар. Ар бир адамдын жашоосу ар тармакта, ар кесипте мамилелер толтура. Ошондой эмне бир ката кеткен болсо баарын оңдоп алышыбыз керек. Азыр кийин кеч болуп калат. Алла Тааланын сыйлыгы тооба кылгандарга. Алла Таала айтат: "Илля ман таба ва амана ва амила салихан фа улайка юбаддилуллаху сайyiатим хасанат ва кана Аллаху гафурур рахим." Караңыз, ким тооба кылса, андан кийин жакшы амал кылса, Аллага жакшы иман келтирсе, алардын мурдагы кылган жамандыктарын Алла Таала жакшылыкка айлантат дейт. Соопко айлантып салат экен. Бирок тообасы эмне болсо, чыныгы тооба болсо. Ва кана Аллаху гафурур рахим. Чындыгында Алла Таала райымдуу, мээримдүү, кечиримдүү зат дейт. Анан Ибн Аббас айтат. Ушул аят түшкөндө пайгамбарыбыз аябай кубанды дейт да. Пайгамбардын андай кубанганын көрө элекмин деп Ибн Аббас айтып атат да. Себеби пайгамбар демек менин үммөтүм ушул нерсе менен кутулат деп атат да. Сүйүнүп атат. Ошондон биз дайыма эмне кылышыбыз керек экен? Тообага жакын болушубуз керек экен. Мен бул жөнүндө сүйлөй берсек аябай көп. Ушул акыркы сөзүбүз менен түгөтөлү. Алла Тааланын Куранда аяты бар. Инна шайтана лакум адуун мубин. Фаттахизуху адува. Чындыгында шайтан силерге ачык айкын душман дейт. Ал дос эмес экен, ал душман. Бул аятта Алла Таала өзү айтып атат. Ал силердин душманыңар. Эч качан жакшылык кылбайт. Иннама яду хизбаху лиякуну мин асхабис саир. Шайтан, иблис, анын жан жөкөрлөрү, азгырыктары, шайтандын шапалактары баары силердин тозоктун отуна түшүүңөрдү каалайт жана ошол нерсеге чакырат дейт. Андан башка иши жок. Анан ушул жерде адам баласы тооба кылат экен. Мусулмандар да истигфар кылат экен. Кудай Таалага кайтат экен. Мусулмандар ушул нерсеси менен шайтанды жеңет экен дейт да. Шайтан өзү айтат экен, иблис айтат дейт. Ахлакту бани адама bizзунуб. Мен адам баласын күнөө кылдырып жашоосун талкалап атсам дейт. Кыяматта тозокко түшүрөм дейт. Фа ахлакуну биттаубати ва истигфар. Булар мени тооба истигфар кылуу менен мени кыйратып жок кылып салышты деп иблис өзү айтып атат. Демек, ихлас кылган адамды шайтан азгыра албайт. Ошондуктан тавбатан насуха деген чыныгы тооба болсун, шайтан азгыра албайт. Чыныгы ибадат болсун ихлас менен, шайтан аны буза албайт. Чыныгы орозо болсун, кайрымдуулук, ажылык умур болсун, азгыра албайт. Себеби Куранда шайтандын тилинин өзүндө айтылат. Илля ибадаллахи минхумул мухласин. Мен ихластууларды гана азгыра албайм дейт. Күчүм жетпейт дейт. Демек, мусулман адамдын негизги багыты ошол шарияттагы бизге көрсөткөн туура жолду кармануу. Пайгамбарыбыздын туура жолун кармануу иншалла.